Салам, достор! Сиздердин комментарийде суроолор боюнча тартып атабыз. Гольф четверка көрүп бериңизчи, баалар канча болуп атат деген суроолор узатылды эле. Суроолор боюнча тартып атабыз. Серебристый Гольф 4, дөңгөлөктөр летний состояние экен. Сиздерге бул жактан дагы көрсөтүп кетебиз. Ички салонду тартканга, тилекке каршы, мүмкүнчүлүк болбой калды. Ээси жок экен, ошондуктан бул жерден сизге маалымат берели. 2002 жылы чыгарылган, объем 1.6, коробкасы автомат. Номерлер жазып алыңыздар. Кызыктырса, байланышка чыгыңыздар. Дагы кандай унаалардын бааларын жана унаалардын өзүн көргүңүздөр келсе, комментарийге калтырыңыздар. Тартып, обзор кылып бергенге даярбыз.